Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Айпери Медет кызы дүйнө чемпионатындагы экинчи беттешин өткөрөт. 23 жашка чейинки жаштар арасындагы дүйнө чемпионаты, кыз келиндер арасындагы күрөш, 76 килограмм салмак чен бирдик. Айпери Медет кызы, ага каршы индиялык Бипаша. Азамат артка өттү дароо. Буга чейинки биринчи беттешин ал тушеге басып, атаандашын жеңип алган. Жана бул жолкусунда да караңыздарчы, ай азамат, Айпери Медет кызы эгерде биринчи беттешин 1 мүнөттө утса, экинчи беттешин 30 секундада утуп койду. Мындай ийгиликтүү жүрүшүн улантат деген ойдобуз. Финалга чейин барып, финалда байгерүү орундалат деген жакшы ниеттер күтүп туралы. Биздин каналга кошулуңуздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Буюрса, жарым финалдык, финалдык беттештерди дагы сиздерге тартуулайбыз.